Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Баарыңыздарга Америка Кошмо Штатынан ысык салам жолдойм. Бүгүнкү маанай өтө сонун болуп атат, анткени жакшы, ийгиликтүү бир иш баштап атам, Кудайым буйруса. Көп адамдар сурайт, сиздин ийгилигиңиз эмнеде деп. Мен бир нерсени айтат элем: ар бир иш баштап атканда элиңен батасын алып, ата энеңдин батасын алып, Кудайыман суранып: «О Кудайым, ушул бир кичине иш баштап аттым эле, ушул ишим болуп кетсе, бир бөлүгүн Кудай жолуна жолдойм, кыйналып аткан элдерге, кыйналып аткан адамдарга кичине бөлүшөт элем» деп жакшы ниет менен кылсаңар, таза иш кылсаңар, таза жумуш кылсаңар, ошондо баары сиз ойлогондой болот. Ошондо ой максатыңыздарга жетесиздер, достор. Менин түшүнүгүм боюнча, патриот деген кандай адам? Патриот деген бул алыс жүрсө дагы, кандай абалда болбосун, эмне гана иш кылбасын, өз элин, өз мекенин сүйүп жүргөн, дайыма эстеп жүргөн, дайыма айтып жүргөн жана тарыхын эстеп жүргөн, кыргыз тилинде нукура сүйлөгөн адамдар, менин оюмча, патриот. Алыс болсок дагы, Кудайга шүгүр, колдон келишинче сөз менен болобу, жакшы дубабыз менен болобу, кичине тыйын менен болсо дагы бөлүшкөнгө аракет кылалы, достор. Бул жашоо, жалган жашоодо бат эле убакыт өтүп кетет. Ушул убакытта бизге Алла Тааламан берилген убактыбызды, ар бир мүнөтүбүздү туура пайдаланып, таза иштер менен алек бололу. Алыскы Америкада жүрсөм дагы, мен дайыма өзүмдүн мекенимди ойлоп, Кудайым буйруса, көбүрөөк акыл эс топтоп, көбүрөөк жакшы ыкмаларды үйрөнүп, мен ушул өзүмдүн Кыргызстаныма кайтып, өзүмдүн мекениме кызмат кылгым келет, өзүмдүн эли жерим менен болгум келет. Ошол эле өзүмдүн Кыргызстанымда жыргап, ээн эркин кыргызча сүйлөшүп, сыймыктанып жашагым келет. Ошол жакшы жашоого келиш үчүн баарыбыз пейилибизди оңдойлу, достор. Баарыбыз мекенге болгон сүйүүбүздү күчөтөлү, кыздарыбызды сыйлайлы, улууларды сыйлайлы, кичүүлөрдү урматтап, жакшы болгон өзүбүздүн мотивациябызды берип, үйрөнгөн бизнестен жакшы үйрөнгөн ыкмаларыбызды үйрөтүп, аларга дагы жакшы жол көрсөтөлү. Сиздерге дагы бир жолу ысык салам. Мен сиздерди абдан жакшы көрөм. Менин мотиваторум кыргыз элим, менин мотиваторум өзүмдүн атам, менин мотиваторум менин тарыхым, менин жерим. Кандай гана болбосун, кандай гана өнүккөн мамлекетте жүрбөйүн, мен өзүмдүн жериме барып, ошол жерге кызмат кылгым келет. Кудайым буюрса, жолугабыз. Баарыңыздарга ысык салам.